Көп узабай Аль Муталиптин Науфал аттуу уулу амекисинен бийликти күч менен тартып алат. Абдул Муталип ясриптик таекелерин жардамга чакырып, алар кызматтарды жээнине кайтара алып беришет. Абдулмуталиптин жашоосунда эки белгилүү окуя болду. Биринчиси мына ушул Кабанын жанындагы Замзам булагын тазалаганы, экинчиси ислам тарыхынан белгилүү болгон пил ээлеринин жортуулу. Ал түшүндө Замзам булагынын ордун көрөт, аны тазалоо буйругун түшүнөт жана ал жерди тазалап жатып, журхумдар көмүп кеткен курал жарактарды, алтын куймаларды таап чыгат. Дагы бир аздан соң кудуктан суу атып чыгат. Муну көргөн уруулаштары кудукту талашып, жаңжал чыгат. Алар Бану Саад уруусунун белгилүү бакшысына аттанышат. Жолдо баратканда чөлдө Аллах Субханала Таала Замзам кудугун казуу жана аны пайдалануу мүмкүнчүлүгүн Абдул Мутталипке бергендигин далилдеген бир мужуза окуя жүз берет. Мына ушунда гана ал кудукту талашкан арабтар инсаф кылып, бул укук Абдул Мутталипке гана таандык экенин таан алышат жана алар үйүнө кайтышат. Бирок мына ушул баласыздыгына жана баласыздыгынан, баласынын аздыгынан запы көрө кала жаздаган Абдул Мутталип бул окуядан аябай ызаланып, Аллах алдында: «Эгер Аллах мага 10 уул берип, 10оосу тең өзүн коргой ала турган даражага жетсе, алардын ичинен бирөөсүн Кабада курмандыкка чаламын», — деп ант ичет. Экинчи окуя бул ошол кездеги йемендик, тагыраак айтканда, Йемендин эфиоп падышасы Абраха ас Сабах ошол Кабага жыл сайын зияратка келип жана ошол жердин маданий, соода борбору кылып алган арабтарды өзүнүн шаары Санага бургусу келет. Дагы Санага чоң чиркөө салат. Муну уккан бир Кинан арабы түндө барып, ал чиркөөнү булгап коет. Буга өчөшкөн Абраха: «Мен арабтардын Кабасын бузам», — деп пил жортуулун уюштурат. Арабтарга кол салуу үчүн шылтоо таппай турган Абраха эң чоң пилге минип, Кабаны талкалоо үчүн 60 000 аскер менен Меккеге аттанат жана Аль Магмас деген жерге чейин токтобой келет. Анын аскерлери жол ката арабтардын малы мүлкүн тоноп барат. Тонолгон малдын арасында Абдул Мутталиптин да төбөлөрү кошулуп кетет. Ушул учурда Мекке эли кирип келе жаткан жоодон дүрбөлөңгө түшө баштайт. Курайыштар арасынан эң алдууларын, эң мына ушундай зоболосу бийиктерин чогултуп, тиги бастырып келе жаткан душманга ким ортого түшүп барат дейт. Бирок эч кимисинин духу жетпейт. Ага жолугушууга Абдул Мутталип аттанат жана Абраханын сарайына келгенде, көчмө сарайына келгенде, Абраха аргасыздан анын келбетин, салабаттуулугун, сулуулугун көрүп, аргасыздан тактысынан ыргып түшүп саламдашат. Кээ бир ырыбаяттарда өзүнүн ордуна отургузуп алганга аз калат дейт. Сөз башталган соң Абдул Мутталип: «Менин төөлөрүмдү кайтарып бер», — дейт. Абраха таң калат: «Эй, арабтар, силер кызыксыңар го. Мен силердин Кабаңарды бузганы келатсам, сен менден төбөңдү сурайсың. Бул кандай? Мен сени сыйлап баштадым эле», — дейт. Абдул Мутталип: «Кабаны коргоп ала турган өзүнүн ээси бар», — дейт. Ал эми ал төөлөрдүн ээси мен. Сен менин төөлөрүмдү кайтарып бер», — дейт. Абраха Абдул Муталиптин төөлөрүн кайтарып берет жана шаарды каршылык көрсөтпөй бошотуп берүүсүн буйрат. Айтылгандай эле, меккеликтер өз жандарын, мал мүлкүн сактап калуу үчүн ар кайсы тоолорго, өрөөндөргө качып бекинишет. Мыногу биз токтогон көпүрө Муздалифа менен Мина өрөөнүнүн ортосун бөлүп турган көпүрө. Тагыраак айтканда, ажыга келген ажылар мына ушул Мина өрөөнүндө мына чатырларды эс алышат. Ал эми тээ алыста жана Жамурат деп коет, шайтанга таш ыргыта турган жерлер. Көпүрөнүн бул жагы Муздалифа. Мен бул жерде токтогонумдун бирден бир себеби, тагыраак айтканда, Абраханын пилдери мына ушул жерге эле жеткен экен. Мындан биягына Кабага бир 10 чакырымдай аралык бар, мындан биягына өтө алган эмес экен. Пилдер мына ушул жерде токтоп, оңго айдаса оңго барат экен, солго айдаса солго барат экен, артка айдаса артка барат экен, бирок Кабаны көздөй баспайт экен. Мына ушул кезде, пилдер өздөрү баспай койгон учурда, Аллах Субханала Тааланын буйругу менен. Абабил аттуу куштар келип, атайын таштар менен мына ушул пилдерди бомбалап, аларды талкалаган деген ырыбаят бар. Куранда дагы атайын Пил сүрөсү мына ушул окуяны баяндайт. Бисмиллахи рахмани рахим. Алам тара кайфа фаала раббука би асхабил фил алам яжал кайдахум фи тадлил. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Пил окуясы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бул жарыкка келээринен 50-55 күн мурда, тактап айтканда, 571-жылдын февралынын аягында жүз берген. Ал эми Абраха жөнүндө айта турган болсок, Абрахага Аллах субханала таала ушундай бир оору берди дейт, ал тирүүлөй туруп чирий баштады дейт. Тагыраак айтканда, анын дене мүчөлөрү чирип, үзүлө баштады дейт. Колдору, манжалары, кулактары, мурдулары тирүүлөй туруп чиригендиктен, үзүлүп үзүлүп түшүп калып атты дейт. Сана деген шаарга жеткенде, Абраханын денеси ушунчалык чиригендиктен, анын ичек чабагы көрүнө турган болуп калды дейт. Мына ушундай кор акыбалда өлдү дейт Абрахан. Уулдары бойго жеткенде, Абдул Муталип аларга анты тууралуу айтат. Уулдары моюн сунат жана Абдул Муталип палчыга пал ачырат. Палчы 10 уулдун аты жазылган жебелерди калчап, Абдуллах деген жебени сууруп чыгат. Абдуллах Абдул Муталиптин уулдарынын жигердүүсү, жөнөкөйү, зийректүүсү, атасынын, бир туугандарынын жана элдин сүймөнчүлүгү эле. Абдулмуталип Абдуллахты жетелеп, курч бычагын алып, аны курмандыкка чалуу үчүн Кабаны көздөй бет алат. Жолдон Абдулмуталиптин кайнелери, Абдуллахтын тайекелери жана Курайштын кээ бир аксакалдары тосуп чыгат дагы, Абдулмуталипти бул иштен кайтарууга аракет кылышат, андан көрө көз ачыкты сунуш кылышат. Абдулмуталип сүйүнгөндөн көз ачыкка келет. Көз ачык адаттагыдай эле жебелерди алып чыгат жана бир жебеге 10 төө деп жазат, бир жебеге Абдуллах деп жазат. Кадакка салып аралаштырат, сууруп чыкса, ал жебеде Абдуллах деген жазылып турат. Ошентип 10 жолу аралаштырса, 10 жолу Абдуллах деген сөз чыгат. Тагыраак айтканда, 10-сунда төө деген сөз чыгат жана Абдуллахтын курбандыгынын ордуна 100 төө курбандыкка берилет. Абдулмуталип Абдуллахты Курайыштын таза кандуу, асылзат, коомунда терең урматталган Амина бинт Вахбке үйлөп, Меккеде чоң той берет. Көп өтпөй соода иштери менен Ясрибке аттанган Абдуллах сапарда 25 жаш курагында күтүүсүздөн көз жумат жана анын сөөгү белгилүү акын ан Набигыйнын короосуна коюлат. Ал көз жумгандан кийин анын артында беш төө, бир канча кой жана Барака аттуу, тагыраак айтканда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды кийин тарбиялаган Умму Айман аттуу эфиопка күңү мураска калган экен. Күйүтүнө карабай, Аминанын эки каттуулугу жеңил өтөт. Абдулмуталип бир сапарда жүрүп, жакында Ахмад аттуу пайгамбар чыгаарын угат жана эркек неберелүү болсо, атын Мухаммад коерун ниет кылат. Ошентип, Аллах субханала таала ааламдарга берген рахматын адам затынын асылдарынын укум тукумуна өткөрүп отуруп тарбиялап келди.